Kazakistan estradasında yıldızı jangan Melamen topu Kırgızstan'a geldi. Kazak Kırgız bir tuğan konsertine gelgen Melamen topun Kazakistan'da F4 tüp koyuşat. Birok kare jigitlerine özlerinin okşoşturgısı gelbegen toptun mırzaları. Kazak'tan ile er azamattar ekenin ayta verip çarçaşkan. Emese dal şul toptun jigitlerinin sizlerde dağı tanıştırıp ötülü. Төртөөбүз Казакстандын төрт каласынанбыз. Төртөөбүз Шымкент, Алматы, Талдыбарган, Семей. Жаштарыбыз 24-28 арасында. Мен эсим Махабит, мен 26 жаштамын. Мен эсим Муралан, мен 25 жаштамын. Мен эсим Кайрат, мен 28-дем. Мен эсим Жигер, 26 жаштамын. Жаш таланттуу жигиттерден куралган бул топ качан кантип түзүлүп калганы кызыгы жаратпай койбойт. Алматы каласында Республикалык эстрада цирк коллежи бар, сол жерге барлыгымыз жаңа окууга түштүк. Эстрада мамандыгына, яны барлыгымыз ауылдан армандап келип сол жакка окууга түшүп, сол жерде дос болдук, бирге ән айтып көрдүк, даусубуз жарасты, достугубуз жарасты, кийин топ болуп курулдук. Сол жерден курулдук, яны окуу орунда. Я, окуу орунда. 2008 жылдын негизинде биз окуу орунда курулганбыз, кийин 2009 жылдын башынан баштап үлкен сахнага чыга баштадык. Осы бизге жаңагы колгабыз көрсөтүп жүргөн бизге жанаштыр апкебиз бар өнөрдө. Жанна Абуова дегенбиз, продюсерибиз. Ол кыз менен жумуш жасап атканыбызга осы 2009 жылдан бери. Топ десе ичкен ашын жерге койгон жигиттердин продюсери балдарынан Көк Кагаздаевай, Жеке Батыры, Кымбат Баалы Уна үйлөнүү үлпөт тоюн өткөрүп берген. Алгандын бермеги бар дегендей. Меламен тобу мындай каржылык колдоону кантип актап жатат деген суроо туулба койбойт. Айтатын болсок, жок, айтпай коёк да. Катты иштеген жок сондай бир, бирок колунан келгенче ал апкебиз бизге көмөктөшөт. Катты барынча продюсерибиз апке ретинде бизге жакын болуп кетти да ал киши. Жигиттер Кыргызстанга экинчи рет келип жатышат. Буга чейин Ысык Көлдө өткөн эл аралык мегиназия фестивалына конок катары чакырылып, ырдап кетишкен. Бектурди агабыздын кешине келип отурмуз. Яны ал кишинин әндери Казакстанда өтө жакшы ойнолду. Мындай айтканда, Казактын тууралары, Алтынбек өкөбүз бар, Узардагыларыбыз бар, баары сонун әндерин орундайт. Кысынын аты былай айтканда бизге де таанымал. Сонун бизге ошол чакыргандан кийин келип өнөрүбүздү көрсөтүп аткан жайыбыз бар. Эми бул эки ортаны Кыргызстан менен Казакстандын ортосу чыны керек өнөр жагынан 6-чы жыл болуп жалгасып жатат. Энди бул Бекбердиев агабыз менен биз өнөрдөгү өзүбүздүн өнөрдөгү акебиз деп айтсак болот. Казакстанда бир аз өнөр майталмандарынын акеси Алтынбек Коразбаев сол көкөбүз менен аркылуу танысып осылай осы кешке бүгүнкү кешке сол кыз аркылуу келип отурмуз. Энди чынында да жана Кайрат баарыбыз айтып кетти, бул Бекбердиев бай экебиздин ырлары Казакстанда өтө жакшы бааланат. Сиздин менимче апаңыз кыргыз экен, э? Кайсы жерден болот? Менин апам кыргыз. Кыргыздын осу Ысык Көлдүн аргы бети Жетекөз жактан, Жетекөз элди мекенинен. Мен кичинекей күнүмдө чыны керек сол Жетекөздө өскөм. 5-6 жылдай сол жакта типтен казак тилин унутуп калып Казакстанга барып ошондой бир кызыктар болгон. Чынын айтсам балалык чагым осу Жетекөздө өттү. Oh,
кыргыз казак бир тууган деп коет. Анан ошол сахнадагы шоу-бизнестеги окшоштук жактары да барбы? Эмне айырмачылык байкагансыздар? Айырмачылык негизинде аса катты байкалмайт. Казак кыргыз бир тууган деген макалга өтө катты келисемиз. Өйткени баана келисип көзүмө жетти ошол жерде Бек Бөрбиев агабыздын касындагы достору, баурлары бизди карсы алды. Ильяс бауырыбыз бар, карсы алып күтүп алды. Ошол жерде энди дастарханда отканда әзілдер болот, сөйлесип отасың бир-бириңе, жанагы әзілдесип аткан кезде әзілдерimiz de bir, макалдарымыз да бир, мәтелдерimiz de bir. Дәстүр, тамактарымыз да дастарханда бир экен да. Ешкандай айырмашылык көрмөдүк. Осы макал энди казак кыргыз бир тууган дегенге биз келсим, сахнада да ешкандай бир айырмашылык жок. Биздики биздин Казакстанда кандай сахна, ошол жерде да сондай сахна, ошол жерде де жанагындай халыктын кошемети, сахнада өнөр көрсөтүү аурасы барлыгы бирден бир. Бул жактын шоу-бизнесиндеги шыны керек ырлардын баары Казакстандын былайча айтканда гармониялары экөө бите кайнасып уксас, катты уксас, укшайт бир бирине. Содан кейін бізге енді дұрыс айтасыз, қырғыз қазақ бір туған. Осылай жаңағы өзінің ара арқылы шынында да бізге өте қатты жақындап жатыр. Қазіргі таңда Қазақстанда шыны керек осы Қырғызстанның бразерлары орындалып жүр. Өздеріңізді естіп біліп отырсыздар. Орындалып және хит болып отыр деп айтамын. Қазақ қырғыз бір туған дегеннен кейін қанымыз бір сияқты, мелодиямыз да, музыкамыз да біздің жүрегімізге жақын. Сондықтан да жаңағы әндер ұқсас болып, жаңағы бір-біріне жақын болып, алмасы болып. Қазақ тілінде творчестволық алмасу болып. Кыргыз кыздары ыймандуу, сулуу, үй оокатынан тың эмгекчил кыскасы бардык жагынан төп келишет эмеспи? Мына ошол сапаттарды камтыган кыздар казак жигиттерине дагы жакканын жашырышкан жок. Кыргыз кыздары, кыргыз кыздары. Биз казактын кыздарына окшойт экен. Сиздер жалпы биздин казак кыздарына окшойт, биздин кыздарга окшойт. Бир казак экен деп каласың да, жакында мисалы амандашканда бир сөйлеп қалғанда қарасаң, а, қырғыз екен дейсің де, бірақ бір ажырата алмайсың да. А мысалы Өзбекстанға барсаң, кішкене бөлініп тұрады, олардың қастары жабысқан, кірпіктері басқа, жақтары басқа болады да. Қазақ қырғыз, разы мен қыздарын ажырата алмайсың. Мен осыдан біраз уақыт бұрын өзім осында бір жұмыстармен келген кезде, Бішкекке келген кезімде, сол кезде де көп көрдім. Көшеде көрдім, супермаркеттерде көрдім, сол кезде жүрген кезде мен таң қалдым. Үй жүздерінде де бір біздің қазақтың бір имандылықтары бар да, жақсы. Енді мен ар бармай өзімнің анамды айтсам болады. Шынында өте сонда енді былайша айтқанда қазақтың қыздарының бойындағы инабаттылық болсын, жаңағы имансыздық болсын, қазақ қызына тән былайша айтқанда тән қылықтардың бәрін біз осы қырғыз қыздарынан да көреміз. Себебі тәрбие бір. Бұл жерде шыны керек дін бір. Діміз бір, түбіміз бір, тіліміз енді кішкене-кішкене әріптер ғана алмасып кетіп жатады, бірақ түсінеміз. Мың мен мың. Жүрек бос па қазіргі жерде? Қалай айтсақ болады? Қырғызстанда ма? Бішкекте ме? Қырғызстанда ма? Бішкекте ма? Енді тыңдармандар арасынан былай алғанда андай жоқ. Жүрек бош болды. Башы. Сіздікі? Мен де сөйтіп айта аламын. Енді жүрегіме орын табамын деушілерге бос қой. Бойдақпын иә. Қырғыз қызын сүйіп, аға үйленіп қалышыңыздар мүмкін бе? Әбден мүмкін. Мен бірінші айттым, әбден мүмкін десе. Рахмат сіздерге. Жігіттердің барлығы жүрегіміз бош дешкеніменен интернеттегі мағлұматтарға қарағанда үйчө үй бөлөлү, ал эми мына бул габит эле бойдок экени маалым болду. Мындай түшүнбөстүктү жігіттер биз Кыргызстанга келгенде эле бойдокпуз деген тамашасы менен жууп кетишти.